Салам, достор, кандайсыздар? Мен дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 3 доллар 70 цент салып алдык. Биз үчүн VIP бир ачылды. Азыр бул жерге кирип, «Завершить» ти басабыз. Азыр канча түшөт экен, көрөбүз. 1 доллар канча цент түшөт? Мынакей, азыр түштү. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз дагы, анан кийин бул сайт жөнүндө толук түшүндүрүп берем. Отзывдан 1 доллар 48 цент түштү. BEP20 сетинде чыгарабыз. Азыр адрести биржадан алып келип коебуз. Мына, достор, биржадан адрести копировать этип алабыз. Мына, достор, бул жерге 1 доллар 48 цент деп жазып алдым. Бул жерге Bitget биржасынан алган адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми подтвержденияны басамын. Мына, успешно кетти. Эми сиздерге VIP тарифтери боюнча маалымат берейин. Биз алган VIP тарифи алтынчы айдан 10-айга чейин иштеп берет экен. Азыр уже жетинчи ай болуп калды. Ошондо 3 ай иштеп берет экен. Биз 3 айдын ичинде биз 148 доллар пайда табат экенбиз. Ошондо бунун, мисалы үчүн, 3 доллар 70, 4 долларын алып салсак салган акчабызды, ошондо 144 доллар пайда табат экенбиз, достор. Андан кийинки тариф 9 доллар 70 цент турат экен. Бул жерде күнүнө 3 доллар 88 цент иштейт экенбиз. Бул дагы 3 ай иштеп берет. Андан кийинки тариф 27 доллар турат, күнүнө 10 доллар 80 цент иштейбиз. Андан кийинки тариф 97 доллар турат, күнүнө 38 доллар 80 цент иштейбиз. Ар бир эле тарифтерди карасаңыздар, 3 күндө акчаңыздарды актап алат экенсиздер. Бул дегени аябай чоң процент менен төлөп берет. Өзүңүздөр билгендей, бул хайп проект. Бул проекттердин канча иштешин эч кимибиз билбейбиз, бирок иштеп алуу мүмкүнчүлүгү да бар. Анан, албетте, команда түзүп иштесеңиздер да болот. «Команда» деген жерди басып, бул жерден адрести алып, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 16, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 3% түшүп турат. Адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Анан кийин бул жака кантип акча салам десеңиздер, «Перезарядка» деген жерди басып, TRC20 USDT, BEP20 USDT, Tron, BNB, BEP20 USDC түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө ушул сетти колдоном акча салып атканда дагы, акча чыгарып жатканда дагы. Ушул жерден адрести аласыздар дагы, крипто биржа же болбосо крипто кошелектер аркылуу бул жака кайсы VIPти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча которуп алсаңыздар болот. Акча түшкөндөн кийин, анан кийин сиздер мына «Задача» деген жерге кирип, заданияны аткарып, күнүнө иштесеңиздер болот. Бул тарифтер баардыгы 3 ай иштеп берет деп жазылып турат, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Анан кийин бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандасаңыздар, бул жер аркылуу каналына подписка таштап, ошол жактан маалымат алсаңыздар болот же болбосо 24 саат бою жооп берген админ да бар, админ аркылуу дагы маалымат алсаңыздар болот. Эми биз мына «Финансы» деген жерге кирсек, бул жерде 3 доллар 70 цент салынганы. Бул жерде 26-06-2025 жылы 16дан 26 мүнөт өткөндө 1 доллар 48 цент чыгарганыбыз турат. 1 доллар 48 цент чыгарганбыз, 48 цент түштү. 2025 жыл 06.06.26сы, 06-ай 26сы, 16дан 32 өткөндө түштү. Биз бул жакта 16дан 26 өткөндө чыгарган экенбиз, ошондо 6 мүнөттүн ичинде түштү. Ушундай, достор, акча бир аз күтөт экенбиз. Акчаны түшкөндө түшпөй калабы десем, түштү. Азырынча бул сайт төлөп жатат. Эгерде кимге кызык болсо, бул сайттын ссылкасын комментарийге катталам, таштап коем, ошол жактан катталсаңыздар болот. Болгону 3 доллар 70 цент салып, бүгүн эле 1 доллар 48 центин чыгарып алдым. Эч кандай комиссия кармабай, 1 доллар 48 цент чыгарсам, ошол бойдон түштү. Аны өзүңүздөргө көрсөттүм. Ошол, достор, риск бар, рискке даяр болсоңуздар, иштеңиздер. Эч кандай гарантия бербейм. Ошол, ссылкасы комментарийде. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.